22 сентябрь күнү акыйкаттык издеп Баткенден Бишкек шаарына жөө чыккан ата Кадамжай шаарынан артка кайткан. Анткени уулунун баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча 1 октябрда облустук сот болуп ага катышуу зарылдыгы келип чыккан. Бирок Баткен облустук соту Кызылкыя шаардык сотунун жол кырсыгына шектүү катары кармалган. Сайтырайым Абдилатовдун уулун 2 айга камоо боюнча чечимин өзгөртүүсүз калтырган. Өткөн ишемби күнү жөө жүрүшкө чыгып Бишкекке чындык издеп чыгып Кадамжайдан кайтып келгенмин. Баламдын баш коргоо чарасы каралат десе үмүт менен эми ушуну чыгарып коебу деген үмүт менен келдим. Мына бүгүн болду. Менин балам өтө оор кылмыш кылганын сып чыгарган жок, алып кетти бардыгыбызды чыркыратып. Жол кырсыгына катыштыгы бар делип кармалган Toyota Camry унаасында шектүүнүн досу Дүйшөбай Маннапов да болгон. Анын айтуусу боюнча 25 август күнү Кызылкыя шаарына барып 2 сааттан кийин шаардан чыкпай эле Баткенге карай артка кайтышкан. 6 чакырым алыста жайгашкан караван айылына алар барышпаганын айтат. Биз Кызылкыя шаарына 25 август 26-га караган түнү 12 менен 1 аралыгында барганбыз. Анан Кызылкыя шаарына саат 3-4 жеткенбиз. Анан Кызылкыянын ичинде жүргөнбүз. Кызылкыянын ичинде 1-2 сааттай жүрсөк керек. Кайра 5-терде кайра жолго чыкканбыз Баткенге. Тергөө иштери боюнча видео байкоо окуя катталган жерден гана алынган. Кызылкыя шаарынан караван айылына чейинки аралыктан бир да далил жок. Тасмада кандай унаа экендиги да даана көрүнгөн эмес. Тергөө иштери акыйкаттуу жүргүзүлбөй жаткандан үй бүлөмдө жабыр тартып жатат, дейт шектүүнүн атасы. Баламдын апасы жатат үйдө, давлениеси 200 чыгып келе алган жок. Мен ушул нерсенин артынан үй бүлөмдү талкалап алат окшоймун. Ушудан көрө ошону уруп кетип факт болгондо бул жеңил болот эле. Себеби биз барып алдыдан өтүп кечирсе кечирип, кечирмесе мына урду өлтүрдү деп камалып ошону кылбаган ишти моюнга алыш кыйын экен. Куру томат менен отурат балам. Бул жер бетинде акыйкат жок экен. Мына бүгүн алып келип дагы кайтып алып кетип калдым. Ден соолугум анан азыр 180-200 болуп давление менен отурам. Бүгүн баламды келет деп отурсам дагы апарып киргизип койдум. Эскерте кетсек, 25 августтан 26 августка караган түнү караван айылында жол кырсыгы катталып, Ош облусунун Араван районунун тургуну 1977 жылы туулган жаран каза болгон. Окуяга шектүү катары Сайтырайым Абдилатовдун уулу 2 айга камак алынган. Тергөө иштеринин жүргүзүлүшүнө нааразы болгон ата жөө жүрүшүн улантып, президенттин кабыл алуусун суранууда. Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен сизден көптөн көп өтүнүп суранам. Личный өзүмдү жеке кабылдооңузга кабыл алууңузду суранам.